Ассаламу алейкум, Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 20-октябрь, 20-октябрдагы эртең мененки күндөгү курстар менен сиздерди тааныштырабыз. Бүгүнкү күнгө төртүнчү күн, төртүнчү күндөгү курстар кандай болуп калды экен? Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалындуу ысык салам айтмакчыбыз. Кыргызстандын кайсы өлкөсүндө болсо дагы лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы да ишин баштады. Азыр сиздерге биринчиден Бакай банкка келип, Бакай банктагы курстар менен тааныштырып кетебиз. Урматтуу туугандар, рубль көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Биринчи биз азыр Бакай банкка келип, Бакай банкта 83 сом доллар, 81 сом 80 тиын евро, 1 сом 32 тиын рубль экен. Рубль көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Азыр башка банктар бар, башка банктарда кандай экенин ошол жерден көрөбүз. Урматтуу туугандар, биз Азия банкка келдик. Азия банкта 83 сом доллар, 81 сом евро, 1 сом 32 тиын рубль экен. Рубль көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Азия банкта деле көтөрүлүп калыптыр. Урматтуу туугандар, биз азыр Дос Кредит банкка келдик. Дос Кредит банкта 80 сом 30 тиын доллар, 82 сом евро, 1 сом 32 тиын рубль экен. Дос Кредит банктан көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Урматтуу туугандар, биз азыр Эки Ислам банкка келдик. Эки Ислам банкта доллар көтөрүлүп калыптыр, туугандар. 81 сом 80 тиын доллар, 80 сом 50 тиын евро, 1 сом 32 тиын рубль экен. Рубль дагы көтөрүлүптүр, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушул менен эртең мененки курстарды көрсөтүүбүздү аяктадык. Кудай кааласа, обедтен кийин насип кылса, көрсөтүп калабыз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ноокат Кабар 24 каналы дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Сиздер менен коштошпойбуз, обедкече коштошобуз. Обедте курстар кандай болуп калды экен, ошол жерден маалымат беребиз.